Құран оқуының пайдасы. Абу Муса Ашари радиаллаху анхудан риваят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: Құран Каримді оқыған мұсылман цитрус, утрушка, апельсин, мандарин мөмесі сияқты анын жіті жағымды, дамы татты. Құран оқыған мұсылман құрма сияқты анын жіті жоқ, бирок дамы татты. Құран оқыған мұнафық райхан сияқты анын жіті жағымды, бирок дамы ачу. Құран оқыған мұнафық ханзала сияқты анын жіті да жоқ, дамы да ачу. Муслим. Пайдасы. Ханзала дарбыз сымал мөмі, сырты қоз адамы болса, аябай қычқыл. Ибн Масуд радиаллаху анхудан риваят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: Кимде ким Алланың китебінен бір тамға оқса, аға бір жақшылық беріледі. Ал эми бір жақшылықтың сообы 10 жақшылыққа тете. Мен алиф, лам, мимде бір тамға қатар айтып жатқан жерім жоқ. Алиф өзінче бір тамға, лам өзінче бір тамға, мим өзінче бір тамға деп жатам. Термизи. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады: Құран Каримді үйренгілі жана оқуғыла. Анткени Құранды үйреніп алып, тахаджуд намазын ардайым оқып жүрген киши айлананың барын аңқытып тұрған, житту миск толы салынған баштық сияқты. Ал эми Құран Каримді үйреніп, бирок түндөсү турбай оқуай жүрген киши оозу буылған, байланған миск толы салынған баштық сияқты. Термизи. Пайдасы. Құран Карим миск сымал. Құран жаттаған кишинин көкірегі миск салынған баштық. Ошондуктан Құран оқып жүрген қары оозу ачык баштық қатары саналат да, оқуай жүрген қары болса, оозу байланған баштық қатары есептелет. Имран бин Хусайн радиаллаху анху Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин айтады: Құран оқыған киши Құран арқылы Алладан сұрасын. Жақында ушундай бір қауым келет. Алар Құран оқышат да, бирок Құран арқылы Алладан емес адамдардан сұрашат. Термизи. Абу Саид Худри радиаллаху анху айтады: Түндөрдүн биринде Усайд бин Хузайр радиаллаху анху құрма жайықта намазға тұрып Құран оқойды. Аңдоосуздан анын аты ордунда туруп эле үркүп жылкуна баштайт. Ал окуйт, аты жылкунат. Ал кайра окса, аты кайра жылкунат. Усайд радиаллаху анху: Уулум Яхияны ат тебелеп кетпесин деп чочулаганымдан атымдын жанына бардым. Үстү жакты карай калсам, булут сыяктуу нерсе көрүндү. Анын ичинде чырак сымал бир нече нерселер жанып туруптур. Ал асманга көтөрүлүп, көздөн кайым болуп көрүнбөй кетти дейт. Ертеси таң атканда Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламга келип, түндөсү құрма жайықта намазға тұрып, Құран оқуй баштагандан аты кандай үркүп жылкунганын, болгон окуя жөнүндө айтып берди. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам токтотпой окуй беришин керек эле деди. Мен окуп эле жаттым, бирок атым үркүп жылкуна баштабадыбы деди. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: Эй Ибн Хузайр, токтотпой окуй беришин керек эле деди. Мен окуй эле жаттым, бирок атым үркүп жылкуна баштабадыбы деди. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: Эй Ибн Хузайр, токтотпой окуй беришин керек эле деди. Мен окуп эле жаттым, бирок атым үркүп жылкуна баштабадыбы деди. Олу Яхияны ат тебелеп салбасын деп чочулап Куранды токтотконун. Анан кичинекей чырактары бар саябан көлөкө көрүнгөнүн, алар асманга көтөрүлүп, анын көзүнөн кайып болгонун айтып бердиле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Алар периштелер эле, Куран укканы келишкен. Эгерде таң атканга чейин окуй бергениңде, адамдар аларды көрүп калышмак, алар жашына да алышмак эмес. Муслим. Абу Саид Худри радиаллаху анху айтат: Бир жолу кедей мухажирлер менен бирге отурат элем. Аларда денени толук жапкан кийим да жок болчу. Жылаңаш денесин көрсөтпөө үчүн бири-бирине жанашып, кыналып олтурушчу. Бирөө Куран окуп, а биз угуп жаттык. Ошол маалда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келди. Куран окуган киши токтоп калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге салам берип, эмне менен алектенип олтурганыбыз жөнүндө сурады. Биз Алла Тааланын сөзүн угуп жатабыз дедик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Ушундай мыкты адамдарды менин үммөтүмдөн кылган, алар менен бирге олтурууга мага өкүм берген. Алла Таалага бардык алкыш мактоолор болсун деди.
Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биздин арабызга ар кими бизге бирдей аралыкта олтурду да өзүнө жакыныраак олтурууну өтүндү. Баарыбыз ага жүздөнүп жакындадык. Абу Саид Худри радиаллаху анху айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам олтургандардан менден башка эч кимди тааныган жок. Андан соң мындай деди: Эй кедей мухажирлер, мен силерге кыямат күнү толук нурга бөлөнөрүңөр жөнүндө кубанычтуу куш кабар айтам. Ошондой эле силер байлардан жарым күн эрте бейишке киресиңер, ал жарым күн 500 жылга барабар. Абу Дауд. Пайдасы: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Саид Худри радиаллаху анхуну таанып, башкаларды тааныбаганы караңгы болушу ыктымал. Абу Саид радиаллаху анху пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жакын болгон, ошон үчүн аны тааныгандыр. Бул баян тандалган хадистер китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Ихро медиа каналыбызга катталыңыздар.